Супер инфо гезитинин жаңы санында. Ырчы Максат Садырбеков нон-стоп дуэтинде мындан ары Чолпон экөөбүз чогуу иштеше албай турганыбызды Грузияда жүргөндө түшүндүк. Негизи биз ошол ушул нерсеге мындай акырында даярданып чогуу келдик. Ушундай чечимге. Ушундай чечимге чогуу келдик. Тел алып баруучу Максат Давранов сайкал экөөбүз чогуу түшкөн сүрөттөрдү баракчалардан алып койсок, экөө ажырашып кеттиби деп жатышат. Биз болгону тынчтыкты гана самап турабыз. Жаңы жылды жылдыздар кандай тосту? Самат Эркинбеков тоодо, Анжелика Балиде. Рэп ырчысы Баястан. Кыргыздын салты менен сүйүктүүмө сөйкө салдым. Буюрса жакында үйлөнөм. Бир туугандар тереши. Adidas жана Puma спорттук брендтери дүйнөнү кантип багындырышкан? Жаңы жыл түнүндөгү каргаша. Беловодск айылында кылмышкерлер кызды жана апасын атып өлтүрүштү. Айпери Кулбаеванын үйүндө конокто. Бир кезде эки бөлмөлүү үйүбүз бизге хан сарайдай сезилчү дейт ырчайым. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.